Алла ыраазы болсун, урматтуу жамаат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Көрүп атасыздар, биз бул туугандарым менен азыр, кудай кааласа, жакшы иштерди, чоң иштерди бекемдесин, бекитсин. Жолунда ушул үйлөрдү салып берип, кудай эки комната болсо дагы салып берип коюшка аракет кылайлык. Мына бүгүн азыр курук эле жер, ушул комплекс айылдын үстү. Мына капкара көрүнүп турат. Аны бир дуа кылайлы. Аял киши дуасы кабыл, кудай кааласа. Дуа кылыңызчы. Амин. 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 Аллаху акбар. Мына, Музафар ака, жолдон бир 5-6 метр бери жакта коюп койдум. Жамаат, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. 23-июль 2024-жылы Шап айылы комплексте турабыз. Алмазбектин үйүнүн, кудай кааласа, бүгүн азыр усталар менен байланышып атат, машалла. Дуа кылып туруңуздар, Алла субханаху ва таала ишибизге береке берип, ошол эсен аман үйлөрдү курушка мүмкүнчүлүк берсин. Ар дайым биримдикте ушул иштерди бүтүрүп, ушундай иштерди көп көп кылышыбызга Алла таала насип кылсын. Алмазбек, ишти баштайбыз, а, кудай кааласа. Амин. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. أعز كأني مقيم الرحال فسيح الخيال. Мына тактырым, мындагы иш күтүп атат тактырым, алды жетишсе. Мына көрүнүп да, көрүнбөй да мына. Деле печкабыз үстүндө иштейт. Сваркалап келдик эми печкабыз үстүндөчү. Ассаламу алейкум. Бүгүн 23-сентябрь 2024. Алмазбектин үйүнө печканын үстүнө перемычкага такта койсок, баягы түтүн чыкканда жалып кетиш ыктымалы бар да. Ошон үчүн уста менен сүйлөшсөк, уста мындай темир кылгыла деди. Себеби азыр мынаны дуал үстүнө коебуз, мына капак салган, бул жерден баягы оборот келип чыгып кетет, анан күйбөй калат экен да. Ошого азыр Алмазбек темирлерди салып берди. Ошо дуал урулат, булардын баардыгы боюна تحاكي المطر. Дуал үстүнө боюна буяка капак салабыз, чыгып кетет. Иншалла, Аллах насип кылса. Алла ыраазы болсун баарыңыздан. يا بدر دهرا طويل وعاشرت من أهلنا. Ассаламу алейкум рахматуллах. Урматтуу жамаат, амансыздарбы? Мына, кудай кааласа, 8-октябрь, бүгүн зар дубалын уруп бүттүк, альхамдулилля. Мына, бүгүн байды кылып койдук. Эртең, кудай кааласа, бай басабыз. Ким убакыты болсо, келип, саар менен саат 9дарга келип, бир саат жардам бересиздерби, 2 саат жардам бересиздерби, мүмкүнчүлүгүңүзгө карап жардам берсеңиздер боло берет. Ашар жолу менен эптейбиз, кудай кааласа. Азыр арты жакка дагы мына суу куюп атабыз. Суу заказ кылганбыз. Алла тааланын өкүмү менен, кудай кааласа. Лай, арты жактан дагы кошумча лай кылып коюп атабыз, кудай кааласа. Себеби ачык болуп калса, зыяны жок. Эртең эгер лайы жетпей калбасын, калың гына деп Алмазбек шейхке аракет кылып атабыз, иншалла. Русланбек иним, Алла ыраазы болсун. Өзү суулар менен алып келип жардам берип атат. Альхамдулилля. تنام المعالي على طرفه وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي، عليكم من الأمل المنتظر صروحا تقاوم عصف الظلام وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهلا جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر، ومن لذ لله في دربه كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر، ويكره قلبي دليل الخطى فتى بين أترابه محتقر، فتى حطم الكفر أسلافه فحطمه الكفر لما هجر، أبى أن يطبق إسلامه وكان على تعشق مثل الربا والشجر، فتهدي الضياء لها يا قمر. أتعشقها أم رثيت لحالي فجئت تشاركني في السهر؟ أتعشق مثل الربا والشجر، فتهدي الضياء لها يا قمر. أتعشقها أم رثيت لحالي فجئت تشاركني في السهر؟ أعز كأني مقيم الرحال، فسيح الخيال بعيد النظر. نقيم ونحسب أن نقيم. وأيامنا كلها في سفر، وتخدعنا بهرجات الحياة، فنصحو على يومنا المنتظر. أيا بدر، عندي أحاديث شتى، سأنقل منها الأعز الأغر. سأخبر عنها وفيها الوفاء وفيها الحنان وفيها الظفر وفيها الأنين وفيها الحنين وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل، وعاشرت من أهلنا من غبر. فقل لي بربك أخبارهم، وحدث بها خبرا عن خبر، فأبدى اشتياقا لهذا الحديث وزاد ائتلاقا يسر. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу жамаат, мына бүгүн 20-ноябрь. Алмазбектин бүгүн стройкасынын, курулушунун баары жогу токтогон күнү. Бүгүн көрпө төшөктөрдү алып келип, үйүнө салып, килем паластарды салып, эл берген ар бир нерсени салып, үйүнү, кудай кааласа, тапшырып атабыз, буюрса, машалла. Азыр алып келип көрсөтөбүз сиздерди. Бисмилля. Бул коридор, коридордун узун туурасы 7 метрге 2,30, 2,30, узун туурасы 7 метр, биз туугандар. Урматтуу жамаат, бул зал. Алла тааланын өкүмү менен, бисмиллахи рахмани рахим, машалла, машалла. Бул комнатабыз 6,5га, 6,20га 3,5. Машалла, караңыздар. Бир туугандарыбыз берген идиш аяк, бир туугандарыбыз берген көрпө төшөк, бир туугандарыбыз берген парда занавескалар, бир туугандарыбыз берген көрпө төшөк, жакандаздар, төшөктөр, килем паластар, пардалар. Караңыздар, эми бул баардыгын айтсак, сөз ажыз, сөз аздык кылат. Негизи болгон иштерди өзүңүздөр көрүп турасыздар. Алла тааланын өкүмү менен, кудай кааласа, колдон келишинче аракет кылдык. Бунун ичинде бунун Алмазбектин туугандары, кайна кайнатасы, бир туугандарынын салымы өтө көп. Алла ыраазы болсун баардыгына. Алла субханаху ва таала жакшы күндөрдү иштетсин, иншалла. Мына, машалла, мебелдерин дагы кечээ түнү менен ташып, бар жоктор тапкан нерсе ошол үйгө коюлду, буюрса. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Экинчи үйгө чыгабыз азыр. Экинчи, булар күнүмдүк баягындай рабочий комната десек деле туура болсо керек. Рабочий комнатасына киребиз азыр буягына. Машалла, мына буларга рабочий комната болду. Бисмилля. Ассаламу алейкум ва рахматулла. Бул буларга рабочий комната. Бул баягы очогу курулган үй, печкасы курулган үй. Азыр может жаш балдар, булар көчүп келген, мына жашап атат, алхамдулилля. Тапкандарыбыз эми өзүбүз ошол билгендей кылып кое бердик. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Бул үйгө салым кошкон, потолокко, полго, дубалга бетонун койгон, ар бир шиферин каккан ар бир туугандардан Алла таала ыраазы болсун. Так, мына ички комнатасы. Буюрса, бул комнатадагы буларга эми дежурный кабинет. Мына, кудай кааласа, машалла. Урматтуу жамаат, мына бир туугандарыбыз берген пардалар, занавескаларды илдик. Кудай кааласа, Алла субханаху таала ыраазы болсун. Жартысын буяка келдик, мынандай кылып, ошондой кылып, Кудай кааласа, мына үйлөр бүттү, иншалла. Бул үйгө жардам берген ар бир инсандан Алла субханаху таала ыраазы болсун. Алла таала канчалаган салымын кошкон бир туугандар, тууган уруктар, баардыгына ыраазы болуп, дүйнө жана акыретте бактылуулугун берсин. Кудай кааласа, мына бүгүн 20-ноябрь, Алмазбектин үйү өзүнө белек кылып тапшырылып атат. Альхамдулилля, Алла субханаху ва таалага мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар болсун. Кадырлуу, берешен, бейиштик, урматтуу бир туугандарым. Бүгүн 20-ноябрь 2024-жыл. Биз Алмазбектин үй бүлөсү менен бир туугандарыбыз жана канчалаган ушул үйдү башталгандан бери гам кылып, көрүп, сүйүнүп, кубанып, кыжалат болуп, качан ушул үй бүтүп калат экен деген бир туугандарым. Амансыздарбы? Бүгүн биздин бүгүн сүйүнө турган, кубанычта, жүрөгүбүз ыйманга толуп, көзүбүз кубанып, жүрөктөр ыйлап, көздөр кубана турган күн. Себеби бүгүн бир тууганыбыз Алмазбектин үйү бүттү, Кудай кааласа, альхамдулилля. Ушул үйгө бир адам бетон куюп берди, бирөөсү дубалды уруп берди, бирөөсү парда алып берди. Бир туугандары мына шкаф, мебелдер алып берди, төшөк көрпөлөрдү алышты. Россиядан бир туугандарыбыз килемдер алып беришти, бир туугандарыбыз потологун кагып беришти, бир тууганыбыз потологун, расходун алып берди, бир тууганыбыз монтажын кылып берди, бир тууганыбыз шиперин алып берди, үй бүлөсүнүн атынан Адилеттен тактасын алып беришти. Канчалаган жарыбызда бир туугандар жыгачтар берди. Ушапты канчалаган элдери, эже сиңдилерибиз, ага инилерибиз бул үйгө колдон келишинче тапканы 1 сом, таппаганы 1 сом, тапканы 1000 сом, 10 000 сом, эң көп бирөө, бир тууганыбыз 30 000 сом эхсан кылган күндөр дагы болду. Эң негизги максат, бүгүн ушул биздин кылган аракетибиз текке кеткен жок. Кудай кааласа, сиздердин жардамыңыздар менен, сиздер себеп болуп, Алла таала ырайым кылып, Кудай кааласа, мына үй бүттү. Калити мына колдо турат, караңыздар. Бул биздин элдин, биздин Кыргызстаныбыздын жашаган ар бир жаранынын биримдиги, бири бирибизге болгон махабат, бири бирибизге болгон сый урматка байланыштуу ушунчалык бир үй бүлө болуп калды. Айыл өкмөтүбүздөн Алла ыраазы болсун, ушул жерде мына жер бергенде байланып, бул балдар үйүбүз башталып калды, чегибиз бар дегенде байланып, анан бисмилля деп, бир жеңден кол чыгарып, бир жакадан баш чыгарып дегенде биригип, баардыгыбыз ушул үйдү бүтүрүшүнө салымыбызды коштук. Канчалаган бир туугандарыбыз өздөрүнүн мээнетин айтпастыкка, алардын аттарын биз жарыялабашыбызга суранып кетишти. Канчалаган бир туугандарыбыз биз ошону суранып, аттарын айтышка мажбур болдук, себеби эл көрсүн, эл билиш керек негизи. Бир туугандарыбыз канчасы мына пластик эшик рамдарды коюп берди, пластик айнектерди койду, пластик форточкаларды коюп беришти. Кечээинде бир туугандарыбыз мына бир эките тумбочка берди, буларга парта берди, стол, стул берди, карниз, занавескаларды берди. Кыскасы, ушубуз элибиздин биримдигибиз менен канчалаган биз, мени деле тааныбаган, керек болсо Алмазды, бул үй бүлөсүн тааныбаган, сыртта жүргөн канчалаган биздин жарандарыбыз, момун мусулмандарыбыз тааныбаса деле 100 сом, 200 сом коротуп, ихсан кылып, ушул бир туугандарга жардам беришти. Алла таала сиздердин дүйнө жана акыретиңиздердин бактылуу кылып, берекелүү кылсын жана бактылуу кылсын. Ушул дүйнөдө, албетте, бул кылган мээнеттердин рахатын көрүп, акыретте Алла таала буга сооп, ажыр мукафаттарды беришке Алла таала мүмкүнчүлүк берсин. Бир туугандар, мына жети балалуу ушул үй бүлө. Азыр бир баласы видео тартып атат, себеби тартканга эч ким жок. Бир кызыбыз ичкериде уктап атат. Кудай кааласа, Алла тааланын ырайымы, ушул бала ушул үйлүү болушка милдеттүү эле, укуктуу эле. Мына, Кудай кааласа, ушул үйлүү болду. Эми, Кудай кааласа, ушул үйдө элибизге, журтубузга пайдасы тийип, эр жигит болуп, ак шуңкар болуп, ушул балдарын чоңойтуп, ушу уулдарынын урматыны, кыздарынын кызматын көрүп, байбичеси менен бактылуу болуп жашаштыкка бул бир тууганыбыздын укугу бар. Эми дуба кылайлык, бул үй бүлө бактылуу болуп жашап, оор заманда бири бийик келсе, бири пас келип, бири от болсо, бири суу болуп, желкеме желкеме туруп, ушул жашоодо канчалаган кыйынчылык болсо дагы чогуу жеңип, ушул жашоодо бактылуу өтүштүгүнө Алла таала мүмкүнчүлүк берсин. Мына ушул биз эми азыр эхсан кыла албадык, элди чакыра албай калдык. Мүмкүн, Кудайым мүмкүнчүлүк берсе, аны деле кылабыз. Бирок азыр эми буларды биз эшикте суукта күттүрүп коюп, квартирасында буларды күттүрүп коюп, эми эхсан кылабыз деп убакыт созгон менен пайдасы жок. Ошон үчүн бул бир туугандар ушул жерде ошо жашай берсин. Алла таала мүмкүнчүлүк берсе, бир күн, Кудай кааласа, элди чакырып, дуба патасын алып, аксакалдарды, апаларды, энелерди, аталарды чакырып, дуба патасын алып, биз союш менен союп, анан, Кудай кааласа, элдин дубасын дагы алып коебуз, Кудай кааласа. Урматтуу жамаат, биримдик менен жакшылык. Кыла турган болсок, элибизге өтө көп пайда болот. Мамлекетибиз канчалаган бизге пайда, жардам берип аткан болсо дагы, биз дагы мамлекетибизге өзүбүз салымыбызды кошолу. Элибиз, журтубуз бүгүнкү күндө тапкан акчабызды керек эмес бидаттарга, керек эмес, туура эмес жерлерге сарптабастан, андан көрө ошого окшогон бир туугандарыбызга үйлөрдү салып, мүмкүнчүлүк чектелген бир туугандарга жардам беришке аракет кылайлык. Бул бир тууганыбыздын эки баласы мүмкүнчүлүгү чектелген, өзү дагы кичине оорукчан. Ошого байланыштуу бул үйлөр салыш башталып кетти. Эми кудай кааласа, кечээ биздин ошол достор кичине бир көмүр алып бересиз деп, кичине тыйын берген. Кудай кааласа, бүгүн азыр эртеси кечке чейин буларга азыр бир көмүр алып келип беребиз, кудай кааласа. Анан ушул калиттерди ошо сиздердин көзүңүздүн астыңызда, мына ушул эшиктеги, сырттагы ошол бир туугандарыбыз койгон эшиктердин калити. Иншалла, уруксат берсеңиздер, ушул калитти бул үй бүлөгө биз тапшырып коебуз, иншалла. Алмазбек, мына сага. Азыр жакында алып келсеңиз, булактар өздөрүнүн бир тилек каалоосун айтып коет. Себеби канчалаган мээнет кылды, түнү күнү уктабастан ушул жерде мен менен чогуу жүрүп, канчалаган чогуу иштерди ушул бир тууганыбыз менен бүтүрдү, иншалла. Элге кичине бир ыраазылык айтып койсоңуздар, жакшы болот. Жакшы, алып, жакын алып Келди, алар кабыл кылсын, тилеселери максатына жеткизе, Аллахым. Ушу тойлордо, жакшылыктарда жүрө берей, Аллахым. Рахмат, алла ыраазы болсун. Арыстагы жүргөн Россияда акалар, укалар, эжелер, рахмат. Эсен аман үйгө кайткан, Аллахым кабыл кылсын, Аллахым. Рахмат, алла ыраазы болсун. Ыраазымын баардыгыңарга, эл журтума. Иншалла. Рахмат дагы айтам. Бакайым, бир сөзүңөр. Алла миң рахмат, чоң алла ыраазы болсун баардыгыңарга. Бизге жардам берген баардыгы мусулман бир туугандарыбыз, Кыргызстан халкым, силерге миң жолу рахмат. Абала дамлага миң жолу рахмат. Бизге ушунча жардам берип, үйлөрүбүздү бүтүрүп бергенге рахмат. Мен өтө кубанычтамын. Мен эми үйлүү болгонума, ушу балдарым үйлүү болгонума сизге миң жолу рахмат. Куршап элиге алакыда рахматымды айтам. Баардыгы ушунча карашпай, көрүп туруп карап өтүп кеткен жок. Баардыгы бизге жардам берди. Россияда бир тууган ака укаларымга рахмат. Өзүм апамга отдельно рахмат айтам. Чоң рахмат, ушунча жардам берди. Апакемге рахмат, баардыгы жардам берди. Акамдарга чоң рахмат, алла ыраазы болсун силерден баардыгыңар. Кудай кааласа, алла насип кылса, ушул үйгө кичине кудай кылса, кудай кааласа, баардыгыңарды чакырам, келип бир пияле чайыңызды ичип кеткиле, силерден сураныч. Алла ыраазы болсун. Тактырым, рахмат да, алла ыраазы болсун. Түбөлүккө сиз ага небере чебере ага насип кылсын. Сизден. Бүгүнкү күнгө чейин, 20-ноябрга чейин топтолгон акчалардан остаткабыз бар 2541 сом. Азыр ошол 541 сом жаңы жетпегенден 2000 сом ошо элдин акчасы, 2000 сом элдин акчасын азыр буларга тапшырып коюп атабыз. Ушул камчылыгын иштетет. Бүгүндөн баштап Алмазбектин үйүнө ошол кылган расходторду токтотуп турабыз, себеби Алмазбек уже, кудай кааласа, бүттү. Мына бар жогун тапшырдык. Азыр ошол мына калган акчаны дагы берип коебуз. Эми биз кайрымдуулукту уланта беребиз. Негизи азыр экинчи үй, үчүнчү үй, анан муктаждарга керек, кыш келе жатат, көмүр алышыбыз керек, кийим кечек, продукты, баардыгын кайрымдуулукту кыла беребиз. Бирок эми группага жазганда биз Алмазбектин үйү эмес, биз жөнөкөй эле ошол кайрымдуулукка деген акчаны топтой беребиз, иншалла. Бүгүнкү калган ошол остатка 2500 сом акчаны азыр 2000 сомун берип атам, анан 500 сомун эртең, кудай кааласа, берем. Мына аманат нерсе. Амин, бисмилля, алхамдулилля. Аллах ар-Рахман, ар-Рахим, ал-Малик, ал-Куддус, ас-Салам, ал-Муъмин, ал-Мухаймин, ал-Азиз, ал-Жаббар, ал-Мутакаббир. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бир дуа, хадис келет. Дуа кылганда Алла Тааланын исмин айтып, пайгамбарыбызга салават айтып, дуаны ачып, тилектерди Алладан сурап, кайра ошол салават менен, Алланын зикри менен дуа кылып жабылса, дуа кабыл болот. Алла субханаху ва таала өзүң ырайымдуу, мээримдүү, боорукер затсың. Алла Таала өзүң берешенсиң, өзүң ырайымдуусуң. Бул бир туугандарыбызга канчаланган ихсан, канчалаган жардам болгон болсо, сенин ыраазылыгың үчүн болду. Бул бир туугандарыбызга канчалаган бүгүнкү күндө бир туугандарыбыз сууларын алып келип берди, канча суулар ихсан кылды, суулар акча салынбады. Канчалаган. Сиздер билбеген, биз билбеген ихсандар болуп кетти. Аларды Алла Таала өзү көрүп турат. Ким ушул үйгө кандай салымды кошкон болсо, Алла Субханаху Таала аларды эселеп, дүйнө жана акыретте бейиштигин берсин, ушул дүйнөдө балдарынын рахатын көрсүн. Алла Субханаху Таала баардыгыбызды ушундай биримдик менен элибизге, журтубузга кызмат кыла турган, пайдабыз тие турган кызматтарды кылдырсын. Алла Субханаху Таала бул дүйнөнү бизге убактылыча берген, бир туугандар. Бул дүйнөдө өзүбүздүн үйүбүздө жашасак дагы, квартирада жашасак дагы, бай болсок дагы, кедей болсок дагы, дүйнөдөн кайтарбыз. Бирок артыбызда кала турган нерсе ушундай бир туугандарыбызга жакшылык болсун, жардам болсун. Бүгүн канчалаган колубуздан жакшылык келип атабы, элибизден айлабайлык, элибизден кызганбастан ушул элибизге жакшылык кылыштарды уланта берелик. Алла Субханаху Таала Алмазбек, бул үй кут болсун да. Алла Таала ак жол той кылып, элибизге, журтубузга пайдалуу кылып, ушул кандай бале кырсык дагы келсе, ушул үй бүлөдөн айланып өтүп кетсин. Бул үй бүлөгө эч кандай бале кырсык келбей, адамдардын жаман көздөрүнөн, жаман сөздөрүнөн, асмандан түшө турган оопаттан, жерден чыга турган бале казелерден Алла Субханаху Таала өзү сактап, Алла Таала буюрса, ушул балдардын, уулдардын, кыздардын тойлорунда, уулдардын тойлорунда, неберелердин тойлорунда кызматта болуштук, мейманда болуштук Алла Таала өзү насип кылсын. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.